Берсиңдер. Ар күнү айтып элем сага. Үйлөнгөндө чакыр, мага айтып берем ошол жерде. Койдун баарын өлтүрүп койгон. Тамам, акмак деп аяп кетип бу жерде. Өзүм арак базарга батпай бияка чыгып отурсам. Отурмай койду күтөсүң. Койду баксаң дагы бале, бакпасаң дагы бале. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ой, таппай жүрмөй, базардан алып таппай атам. И? Кандай кыласың, мени кесипти. 5 жыл мурда кой алып кеткен. И, ошол боласың, а? Эмес дедим, эмес дедим. 5 жыл мурда кой алып кетти. Сен кой алып кеткенде мен камалып кетесиң да мындай. И? Кайсы койлорду айттым деп, ай койлорду сурай бердим менден. Ой, базардын ичинен сүт таппай жүрөм, негизи базардан качып чыга тургандай эле экен. Базардын сыртына чыгып алдым, балам, э. Жана соодагерлер бар турбайбы? И? Колумдан кармап алып эле силкип эле атат, мен айттым, мен кой саткан жокмун дедим. Мен кой алганы келип атам. Десем эле узундай силкеттим колумду. Ошол жерде 15 сом кошуп аттап жүрүп, силкенет, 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 колум жойуп кетти деп. Ой, эми сиздин колуңуз үзүлүп кетиши мүмкүн, но мени колумдан кармап өзүмдү общий көтөрүп чыгарып атат. Жүн салап аткандай болуп. Арамдан зорго качып. Я аксакал каякта десем, ой, базардын сыртында отурат ал киши деп. О, базардын сыртына чыгып алдым, балам. Базардын ортосунан нак аферисттер калыптыр. Муну алып сатар дегениң бар, айланайын. Булар жалган, эмне деген жалган билбейт. Жакында бир коюм тууп бала жолуп калды. Саткым келбейт, сатпайын десем, жемге чөп акча керек. Айла жок, базарга келсем, бир алып сатар кармап алып, бир алып сатар экен, каяктан билет? Колу кармап алып, аксакал, мен алып сатар эмесмин, мен дыйканмын, мага бербесең болбойт, анан мына дегенден мен айттым, балам, сата турган кой эмес эле, жем чөпкө акча керек болуп атат, ошого сатып атам. Тууп баласы өлүп калды десем, болбой жүр аксакал дегенден, боорулар 15 000 сом коюп, 10 000 сомго берип койсом, менден алып эле бияка карап акмак бирөөгө сатып атат. Кайра. И, жанагы эле мен айткан айт сөздү айтып атса, булар сатпай турган кой эле, жем чөпкө акча керек болуп калып сатып атам деп туруп, бул кооз, бооз, бул кой бооз десе болот. Ишенбей өзүм карап коем, адаш башка сатып берип. Ошо барам. Ал сен сураган койлорду жок кылган. А, мен сатып эдиңизби? А, сатып, бүт баары сатып эдим. Эмнеге анча баары сатып эдиңиз? Жайыттар болду. Жайыттар? Жайыттар. Биздин айыл өкмөттө өлө коррупция, өлө. Коррупция? 11 гектар жайыт бар. Анын мурда айыл өкмөт менчиктештирип алган. Мен айттым, 11 гектар жер. Муну көчүрүүгө тарасыңбы? Десем эле болбойт, башка тартмадым, койлор баары сат жок болду. Жок, эмнеге андай сатасыз? Жайыттан элеби же муктаждык болду? Деме, атам камалып кетти. Атам байыр эле, атам ана койлор эле. Атам камалып кетти. Ошондой 120 азыр азайып калыптырчы. Атам камалып кеткенден байкуш койлор ооруп, чимкирге коюлуп ушундай. Арасынан чычкактап саттым. Тегени башымды саттым, мына саттым. Текени сатып жүрсүң. Ай, аксакал, мен ошо текени атайын сатып алып калган койлорду кошо албайм. А, жок, текени болгондо дагы Европага саттым. О, анча? Неме, уругу таза экен деп алып кетишти. Алып кетип турган. Анан 120 тең алып барып сатып элдим дагы. Өзүм тумалап атам. Ошо эми азыр суук болуп атпайбы. 120сына алып барып саттым да, анан кой жогуна отурайын деп отурсам, кайра болбойт экен. Алыма жараша эле чакараак кылып эле кылайын деп, 90 баш эле кой кылып койдум азыр. Кайра. Бүт документтери да. Документтер бар. Паспорттары менен. Жакшы, как раз мен Бирок келгенден кийин эки койдун диплому. Диплом жок, мына эме паспорту фальшивый чыгып калды эки койдун. Экөөнүкү. Балам айтып билет атканда, жай келген ата кызык эле киши деп билет. Эмне күлөсүң десем, ата, мына 90 коюңуздун жарымы баягы 120 койдун жарымы кайра алып келип алыпсыз дейт. Албай калдыңызбы? Көрсө, семиртип, жүнү кыркып тура, кайра мурунтуп мен өзүмө. Адаштым. Анан эмне? Баарын азыр деле баарын сата элейин дедиңиз. Баарын сатам, кой жок. Анан эмне, анан баарын сатып ийгенде кекилик багайын деп атасың. Кудай. Кекиликти эмне кылам? Бышырып жейсиз. Жай жок кызык. Я билбейм, балам, кекилик мага эмне, мага буйруган багам да ошо. Сатам булам. Анда сүйлөшөлү азыр. Сүйлөшөлү. Тиги бир кой сыртында жүрөт. Бул базардан чыгып кеткенби же сизге караштуу? Жок, ташага батпай калган. Неге? Ордуна башка кой кетти. Сыртка жүрөт, ташада кетпейт. Корона айланып жүрөт. А могу эки кой, сен карашпайсың. Ургаачы койлор. Өлтүрдү. Козусу менен. Бул базардан чыгып кеткен. Ошо кашадан чыгып кеткен, бирок кашаны тегереп кете албай жүрө берет ошол жерде. Ал деле сиздики экен. Ал деле меники. Жо, мен могу бир экөөнү кызык атам. Өзүңүз көтөргөндөн зериктиңизби же билбейм, мындай жипке туалетти бубалан тизип туруп бирөөнүн мойнун ирип коюпсуз. Коргонбой жүрсүң. Ал кой келгенден бери тиш какпайт. Аны ким тазаламаган, өзү күнөөсүн ачып жүрөт. Берки семиз кой экен, бирок тиги Ана курсагы тандайган. Буту бирдеке туулбасаган эмне мындай байлап коюпсуз. Жок, анын буту чечсең калпайып калат. Чечкин десе калпайып. Бирок семиз экен. Семиз. Мен тургандарды көрдүңбү? Кочолар, алар семиз. Алар көк менен. Көк менен семиз болобу? Көк менен семиз да бергенин жей берет деп берет. Анан мен эмени сурайын дедим, аксакал. Мен тиги койлор сыртка сатам деп атпаймынбы? Анан экөөсүн сатып, мен тиги фальшивый деп атасыз, э? Эми мен аны бияка сата берем. Эмне ушу документти жогорулсаңар болбойбу эми? Ошол жок, мен керек азыр. Качан? Эми пенсия эме, тиги налог текшерет дегендей. Ошол налог тууралуу айтайын деп аткан балам, э. Өткөндө бир бала чыгып алып, койлорго налог төлөп. Мен ошол балага жүрөм. Жолуксам сурайын дедим эле, мейли балам, мен койлорго налог төлөйүн. Сен муну козуларга пособие чыгарып бересиң. Принимать пенсияга чыгарып берген. Макул, өчүрбөй турам. Эми, аксакал, төлөш керек. Анткени пенсия, мугалимдердин, эмелердин айлыгы. Эми анда сүйлөшөлү. Сүйлөшөлү. Баарын эле алайын. Бирок Бар. аксакал, эме, сүт да саап ичсемби деген оюм бар эле. Мүйүз жок беле случайно? Сүткөбү? Э. Ука бар. Анда сен оону койдор көрдүң, мына күлүм койдур. Ушу койдор. Ушул 11 литр сүт берет ушу. Могу сүт 11 литр сүт береби? Анан мына бензин бере алмайт. Аксакал, бул кочкор го. Кочкор деле берет. Кочкор болсо, бир кочкор деле берет. Сен көз менен анау ак үйдө турган ак көйлөк, ачык таккандардан эле акылдуу болуп кетиптир. Өткөндө бирөө трибунага чыгып алып айтты го, ачык таккан, ак көйлөк бирөө чыгып алып, буга 40 литр сүт берет деди го. Уктум. Анын букасы 40 литр сүт берсе болот. Менин кочкорум 5 литр сүт берсе болбойбу? Жок, мейли. Мен 11 литр бермесе деле, сен тойгончо бер. Мейли, аксакал, сүт бербесе, эт берет. Ошондой. Эми мындай кылабыз. Эми арасында ары бар экен, буту сынганы дагы бар экен, аралаш экен. Анан баары бир баага келебиз да. Мындай кылайлы. Анда мындай чай ичели, бир чай ичкенче мен баламды айтайын. Бир эки үч портер сүйлөшө койсун. Мен сразу ошол жерде оптом аны жүктөп берем. Портер? Э. Булар портерге чыкпаса керек. Эмнеге? Өмүрү портерге чыккан эмес булар. Анан эмнеден алып келдиңиз? Мен буларды джипте алып жүргөм эркелеп. Кымбат да, элита эле. Мустафа, анда мындай кылсамчы. Мен балам менен, балам ушу 100гө жакын местосы бар, автобус айдай келди. Автобуска түшөбү? Ама автобуска түшөт эмен. Я автобуска салсам бар, Баткенге чейин бык этпей барат экен. Депутаттарды өрттү. Опа. Туура эмес туруп алган окшойбуз. Эмне? Элдер бизди башкача карап атат. Өтчү. Канча суу. Айткан сага ушуну. Жайын эле тартайлы, ушул историяны жайын эле тартайлы. Бирок кышында өз кышында мына кыш сага. Чынам, мен подружкаларыма сөз берип койгом, алар Дубайдан биздин свадьбаны көргөндө кышты көргөнгө келишет. Подружкаларым Дубайдан кышты көргөн кезде мен жазды көрбөй атам, ошол боло кетишти. Чынам, жакшы үйлөр алдыда биз көп балаларбыз. Жакшы үйлөрдү көрөбүз, жаным, не переживай. Жаным, биз ушул жерде фотосессия кылабызбы? Өзүң айттың го, паркта фотосессия кылабыз. Мына парк. Жаным, ушул паркпы? Парк. Эстеликтер кана? Эстеликтер менен могу суукта кетти үйүнө. Жаным, бул сени тартабыз деди белем. Бир аз турсак, өзүбүз айланабыз ошол жерде. Жаным, фотограф эмне болду? Фотографты айтасың, кароолчуну анан таптым. Сүйлөшкөндө убактысына келсе, түшүп кеттим. Так, келдиңерби? Жакшы. Даярсыңар, э? Так, мындай кылабыз. Мен эми ар кандай образдар тартып алышым керек. Кандай образ тартайын, азыр кичине бир аз ойлонуп алайын. Так. Ойлонбой тарта берсе болбойбу? Ойлонбой тартасың. Ойлонуп мына жакшы образдар тартышым керек. Ушул жерге келгенден кийин. Мынакей, бактарактар. Биринчи мындай кылалы. Бери карагыла. Үшүбөй турчу, ай жигит. Түз, түз, нормально тур. Мындай, шедирейип турсаң кичине, эй, мындай. Жок, колуң эмне болду? Колуң түшүрчү колуңду. Кана, бери, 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 бери карагыла. Так, тартам. Жардам. Азамат. Өтүрбөй кете бер, жаңы баштап. Так, мындай кылабыз. Сен мындай кыласың. Сен тейик кыр турат го. И ошо кырдан кар менен тоголоносуң негизи. Тоголонуп, тоголонуп келип туруп, анан кызга жакын калганда тизелеп туруп, анан сүрүлүп келип туруп, анан гүл бересиң. Макул, мен ошо видеого тартып алам. Анан кийин жайына тыйып коем. Жайда гүл тартсам болбойбу? Э, жайды неме? Каяктан мен карды тапып алам? Так, анда мындай кылалы. Анда мындай кылалычы. Сенин келинчегиң сага туфлиңди кийгизип аткан сыяктуу образ кылайынчы. Ушу сууктабы? Сен туфлиңди чеч. Каркабы? Кар таза эле, чече, чече, чече. Давай. Сен келинчек отурабыз дагы, отуруп туруп мындай бутун кийгизип аткан сыяктуу. Тигини кебетесин карасаң. Жакшы. Туруп тур ошондой. Так, эми мындай кылабыз. Кийинкисин кандай кылсак? Кийинкисин. Мындай кылалы. Сен келинчекти көтөр. Сен ошол моментте көтөрөсүң да, Наоборот. айландырып, көтөрүп алып, анан муштек болот. Я. Көтөргөн болбойт, белде грыжа бар. Дыйкан базардан күнүгө 10 көтөрөм, күчкө чыгып кетет. Кандай кылсак? Бир необычныйраак болуш керек. И анда мындай. Анда келинчегиң сени көтөрсүн. Вот ошондой жакшы болот. Давай дейт. Давай. Ана. Бир кол менен көтөрүп. Азыркы этот немелерге тийиштүү жасап турбу? Азыр эркектер туруп да. Молдай түш. Так, эми мындай кылалы. Түштү, түштү. Дагы кандай кылсак? Биякта эстелик да жок экен, э? Мындай кылалы. А, жигит, сен бергечи. Сен берге. Мен берем, сен берге. Бергечи. Астык бол тезирээк. Сен могу жерге келесиң да, мындай бирдекеге отуруп тургандай сыяктуу болосуң. Түшүндүңбү? Кебетесин карасаң. Ушинтип эле отурам мен. Ошондой отурасың. Сен чоң кыз отур мындай. Сен колуң менен алаканыңа жигитти салып алып, мынтип кармап турган сыяктуу болосуң. Мен алыстан тартам. Ошондо мындай бияктан тартканда сен мындай алаканда отургандай болчу. Чоң кыз. Колуң бересиң мындай. Колуң берип туруп, мындай могу жерден алаканыңды жайып туруп. Жайып. Жайып. Мындай. Алаканды жайып турасың мындай. Мен эми алыстан тартам. Арасы отурабы? Эй, алаканга жакын келген жокмун. Алаканга отуруп отурасың. Эй, сен алаканга отургузбайлар монтип кармап алгандай болуп көтөрүп койбошуң. Мейли, тура бер, чоң кыз. Дагы каерге тартсам болот? Тартса кандай? Кебетесин. Мен өзүм ооруп атсам аякта. 3 сааттан бери күтүп отурам силерди. Эмнеге? Парктын кароолу менин жаакка кетпейби? Сиз кароолчу болосузбу бул жерде? Анан мен эмне кылат экен? Жакшы болду, жакшы болду. Ооруп каласызбы суукта туруп да? Кароолчу болсом өзүм. Аксакал, биз могу жаштардын үйлөнүү тоюначы сыйлайынчы. Аксакал. Аксакал, бери аксакал. Булардын тоюна мен слайд шоу тартып атам. Эмне тартып атам? Слайд шоу тартып атам. Түшүнбөдүм. Слайд тартып атам дейм. Слайд? И. Шеркапкен алсаңай, үйүнө капсыңай. Аксакал, бул love story деп коет. Азыр тоңуп калсаң, эмне сылайт? Аксакал, сылай дегенде тойго баргандан көрсөтөт го, ошондо жүрөсүң. Ошону бар, үйгө ошону бар. 100 000, 200 000 алып барып тартат экенсиңер азыр. Ошол акчаны экөөнө бир үйдү чарбага алып берип койсуңарбы? Мага заказ берип атат, менин ишим, мен тартып беришим керек буларга. Эй, көйнөк. Муну кыздын көйнөгү этеги узун экен. 1 метр 40 бар, аркасын жаман койсоңор болбойбу ошондой? Уят эмеспи, элдин алдына кирет азыр бар. Эми мода ошондой. Эме и аксакал, как раз сиз тартпай аткан образ, тартпай аткан сонун болот. Как раз могу парктачы эстелик жок экен, сиз как раз согуштан келген кишиге окшош экенсиз. И мына турган туруп атасыз, ушул образ жетпейт эле. Сиз бул жерде ар бир образга 1000 сомдон берип, бир айлыгыңызды. Ошондо кандай, мени кошо сылайбы? Сиз мындай согуштагы эстелик болуп, эки жаш эстеликке гүл коюп коюп, 1000 сомдон. Эме бирөөсү эле койсо болобу? Бала эле койсончу, бала эле. Мен Кайра кыз кетпесин. Ар бир слайдка бирден 1000 сом, бул жерде 1000 турасыз болду. Эме айт, кыз келбесин, бала эле келсин. Мен намаз окуйм, мен намаз окуйм, кайра кайра кайрадан отура берем бу жерде. Так, мындай. Суук түңүрүндө. Аксакалды өлтүрдү. Аксакал азыр эстелик болот. Сен барасың дагы, эстеликтин алдына гүл коесуң, түшүндүңбү? Гүл. Невеста, сен туруп, келинчек биякта тур, мен бул жерде туруп тартам. Эй, эме малга чөп берип аткансың, мондан айланып бар, көрбөйсүңбү? Болбойбу, мындайынан мындай айланып, астына коесуң эстелик. Мен эмне кылам? Эстелик, эстелик. Ошо, болду. Анан так, видео тартып атам, видео тартып атам. Азамат, Азамат, Азамат. Эй, эстелик менен учурашып атасың. Өтүрбөдүм кадрды. Тур кайра. Кол менен учурашып койдум мен. Эстелик менен учурашып, мындай түштүк тур, тез кой. Кайра образ кетти. Болду. Азамат. Эй, каш жиберди. Мындай кылалы. Муну үшүп калып өлүп калат. Мындай кылалы. Азыр 2000 сом. 2000 сом берем. Дагы сылайбы? Жок. Менчи? Зарядка отуруп калып, зарядка бере албайм. Аласты тургуз кишини. 2000 сом берем. Жок, эме зарядкага чыгып болсо, жарым саат отурасыз. Суу эмес ат. Эй, көйнөйүн менен карай. Ой, кудай. Ушинтип катыра кайтып катырасың, киши таңдайт. Бул көйнөйүн менен карай. Аркасын кара, аркасын. Чучукту ороп койгондой барган. Бул калчыларга карай жерге. Эй! Каяктан болосуң? Кимден? Жок, кеминден. Кеминден болбойт. Каяктан үйлөнүп аласың? Кылоозудан. Ушу шорунда. Эмне, кеминде ушундай жер жок сүрөткө чыкканга? Мунуга канча расход кетти? 70 000. Атаңга 70 000, 100 000ден. Жок, аксакал, 70 000 өзүм бердим. 70 000 сылайдыга, 30 000 эртең үлкөнүңө. Эртең 30 000ден суу көрө албасаң, өлүп каласың сен. Кетиште кетсек, 30 000ден эле көбүрөөк кетет окшойт. Ушу шорун аткан атага. Уялбайсың сүрөткө чыкканда. Уялып калдым. Бетке кузук калды. Уялып калдым дейт. Кийин кылып атканын билбейсиң, ыйлап атканын билбейсиң, айбан. Бутунун башы бир көтөрүп турса, башына чейин кылайт экен, айбан ата. Жайдын күнү тартпайсың, ысык күнү тартпайсың анда. Ушул жерде жүрүп үйлөнөсүңөр суукта. Чилдеде турат, шыңайчо деп. Жүрөсүң анан кийин. Же уулдан дайын жок, же кыздан дайын жок. Молдо калбай, бакшы калбай. Не деп? Бата берип койбойсуңбу көз тоюбузга? Не деп? Не деп? Не деп? Ана, не болду? Несин айтайын, атам.